Мунара Салиеванын мамлекеттик кызматта иштегенине 5 жылдын жүзү болду. Ал Сузак районундагы Барпы айыл өкмөтүндө инвестиция боюнча адис. Жаш кадрдын буга чейинки эмгек акысы 7000 сомду түзүп келсе, эми ал 15 000 сомдон кем эмес айлык алып баштайт. Башында ишке келгенде 5000 айлык алчу элем, азыркы учурда 7000 айлык алам. Ошол президенттин жарлыгынын негизинде учурда айлык коюп жатат. Негизинен бул айыл өкмөттөргө боюнчасы жаш кадрлар келбекте, анткени бул жерде айлык аз, анан иш оор, аны көп адам түшүнбөктө. Мындан кийин жаштар, жаш кадрлар көп келет деген ойдомун, жана бул айлыктын көбөйгөнү жаштарды мындай иштерге көп тартат деп ойлойм. Ал эми Равшанбек Кимсановдун мамлекеттик кызматтагы тажрыйбасы кенен. 20 жылдан бери жергиликтүү айыл өкмөттө эмгектенет. Айтымында жаш кадрлар айлык акынын аздыгынан келбейт. Жумушуна берилгендиктен эмгек акынын төмөндүгүнө карабай иштеп келди. Ошол жумушту иштегенме 20 жыл болуп калды. Буга чейин мындай айлык алган эмеспиз. Биз азыркы президенттин саясатын колдойбуз. Ошол азыркы бизге кошуп берген кошумча айлыктары бизди мындан дагы жакшы дегенге ышыктандырат. Жалал Абад шаардык мэриясында ар кандай кызматтарда 15 жылдан бери иштеп жаткан Малика Хан Мустапакулова бул шаарда кандай гана иш чара өтпөсүн уюштуруу иштерин колго алат. Айлык акынын көтөрүлгөндүгү мындан аркы ишине стимул жаратат дейт. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун жарлыгы менен мына кечээ жакында эле мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин айлык маяналарын көтөрүү жөнүндө жарлык чыкты. Бул жарлыкка ылайык бүгүнкү күндө эсептөөлөр жүрүп жатат. Аябай массалык мал каражаттарында дагы ар кандай сөздөр болууда. Чындыгында айта кетсек, биз өзүбүз да бир анализ жүргүзүп эсептеп көрдүк бүгүнкү күндө. Эгер бүгүнкү күнгө чейин жөнөкөй адис 7000 айлык алган болсо, ошол бүгүнкү күндө 7000 айлыгыбыз 19000 болот экен. Белгилей кетсек, 1 августтан тартып мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин эмгек акылары жогорулады. Бул боюнча жарлыкка президент Садыр Жапаров кечээ кол койгон. Кыял Сабирахунова, Алмамбет Кулушев, ЛТР, Жалал Абад облусунан.